Аттуу каймана атка ээ болгон улакчы ат бул жолу да күйөрмандардын бүйүрүн кызытты. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад базар коргон кереметтүү Көк Алма айылынан Саадан балбандын өзүнүн аты сатууга чыгып атат. Ошондо бул өзүңүн атыңын баласы экен да, Саадан балбан. Саадан балбан айтат, таза Сур коёнго барат дейт. Атасы сур коён эле дейт, ошону алып чабып, до конца чабып дейт, анан акыры айгыр коюп, кулун алып алмагыз дейт. Бул дагы ошол аттын балдарынан экен. Анда эмесе Саадан балбан аттын маалыматын бир четтен баштай берсек. Жашы боюнча кандай болуп калды? Жаш, өзүбүздөн чыккан, атасы дагы өзүбүздөн чыккан. Андан бери өстүргөнбүз аны дагычы. Анын атасы Алмаз деген кишинин ошо сур коёндун балдасынан келген анга дагычы. Ошонун балдары биздечи. Кыскасы, кулундан бери өзүбүздө, колубуздан чыккан. Атасы дагы бар мунун. Атасы дагы бар, энеси дагы үйүңдө жүрөт. Сразу көтөрүлдү. Жакшы. Энеси дагы чоң бейби? Энеси чоң болот, өлүп калганбы, кулунунда жетим болуп калган. Жайлоодон келгенде энеси өлүп, анан жетим калып калган. Тааныбай албады. Бирок ат деле формасы жайында экен, а жаныбардын. Атасы канчасы болуп калды? Атасы 11 аш, жазы 12 болот. Азыр айгырдабы атасы? Атасы айгырда, только айгырга коюлуп атат. Бирок жетим калса эми бул жаныбар характери кашкабак, жакшы жетилген экен, а жиликтүү жакшы экен. Бою канча чыгып калат, Садан балбан? Бою таза 1,55 болуш керек, андан кем эмес да. Бою 1,55. Бакыт балбан эңкейип атат, Бакыт. Былтыр тартылган боюнча тартылган жок өзү негизичи. Былтыр бир тартканда ушу 1,55 болчу да таза. Өзүнүн жашы кандай болуп калды дедиң? 3 асы, жазга 4 асы болот. 3 асы. Азыр 3 асы, короче, а? Азыр 3 асы. 3 асы. Ошондо 5 жаш экен да жаныбар, а? 5 жаш. 5 жаштагы ат. Улагы тамай, а, Садан палбан? Тамай, өзүм до конца чаап жүрөм. Пичтисинен бери эле чабам өзүм. Пичтисине аралаштырып, кең колдо улак алып барып, ошонун до конца кышы менен чаап. Улак кудай кааласа жакшы. Тамай, а? Тамай. Өзүн айгыр койдуңбу, койбодуңбу? Жок, айгыр коюлбады, бирок ошо пичтиларында, кунандарында эми белер менен жүргөн, бирок андан кийин Талаада коюлбады. деген, а? Андан Бош кийин жүргөн, коюлбады. а. Берки ат бар үчүн коюлбады. Жакшы. Кандай сорундарга чыдадың ушул ат менен? Муну менен былтыр кең колдо улакта ошо 10 000ге таштаганмын. Эми ал акыркы сорундары да, а? Акыркы сорундар. Быйыл дагы кудай кааласа кең колдо бир майра кылдым муну менен. Даярдап алып барып, аз аздан салып отуруп, ошо бир майра кылдым муну менен биринчи күнкү улакка. Атты жазы менен куу казык турду деп аттың, а? Жазы менен курук чөп жеп, жем жеп турду, а? Жеп турду, ооба, жазы менен турду. Жакшы. Айгырга сурады эле үйүргө деп. Бербедим. Куу казык кылып чабам дедиң да. Кылып чабам деп, эми акчага, шартка байланыштуу сатыла турган болду. Азыр бастырганыңа канча болуп калды муну? Азыр бастырганым менен ушу жайы менен ушу улактан келгенден бери турат да бул. Көп минилбеди бул. Ушу туруп. Бошогондо анча мынча.